көз ачып, жарык дүйнөгө келгендеги алгачкы кубаныч. Эрезеге жеткендеги жарандыгыңды аныктай турган документ. Сенин биринчи автоуна. Үйлөнүү үлпөттөй. Алгачкы турак жайын. Биринчи балалуу болушуна биз күбө болобуз. Мамлекеттик каттоо кызматы. Сиздин жашоодогу бактылуу учурларды биз коштойбуз. Кыргыз Республикасынын мамлекеттик каттоо кызматы. Кененирээк маалыматты мамлекеттик каттоо кызматынын кол борборлорунун 119 телефону аркылуу же GRS.gov.kg сайтынан алсаңыздар болот.